Assalamu alaikum tuğandar kandaysıñar sizler menen Bazar Kabar YouTube kanalı sizlerge bugünkü valyuta kurs bağlarını körsötüp beribiz kanday bolup kaldı tuğandar kötörülüp jatat dey süyünçü tuğandar rubl kötörülse like'ı basabız degender moment bajıraytı basıp koyuñuzdar tuğandar kanalga bolso podpisasiya bolup katталып koyobuz bizdi ötö köbüñüzdör katталбай көрүтасыздар like bas çoң ойло tuğandar anan ayta geçen nerse like baspayım degender tuğandar basıp koyuñuzdar. Көрүп турасыздар, массада акча алмаштыруу жайда 98 болуп турат курс. Билесиздер, 97 эле 1ге чыгат дейт тез арада. Биздин канал менен болуп туруңуздар. Төрөлгөндө ушу сол бөйрөгүндөн тешиги бар болуп төрөлгөн. Азыркы учурда оң бөйрөгүндө да тешиги бар. Стенд койдук, стенд жардам бербей калды. Ушул кызымдын лечениясына 500 000 сом жетпей жаткандыктан ушул кыргыз элим сиздерге кайрылып жатабыз. Ассалому алейкум, мусулман бир туугандар. Бүгүн 6-чы март кызым төрөлгөнүнө 4 ай болуп, гидронефроз бөйрөгүнүн бөйрөгү тешик болуп төрөлүп, гидронефроз менен ооруп жатат. Азыр ушул кызымды дарылаш үчүн шартыбыз жок болгондуктан ушул кыргыз элим сиздерге кайрылып жатабыз. Жалпы колунда бар инсандардан жардам сурап кетебиз. Ушул кызымдын жакшы болуп кетүүсүн каалайт элем. Ушул колуңуздардан келишинче жардам берип кетиңиздер. Зара кыла албай ыйлап жатат. Ушул кызымдын айыгып кетүүсүнө жардамыңыздарды, салымыңыздарды кошуп кетсеңиздер. М-банк номерим Эльзада деп чыгат. Единица кылып салсаңыздар деле болот. Россиядан котором дегендер болсо Шайырбек Х деп чыгат Сбербанкыбыз. Алла Таалам баарыңыздарды кирип келе жаткан орозоңуздар кабыл болсун, кармаган орозоңуздар кабыл болсун. Алардан келишинче эксан кылып кетиңиздер ушул кызымдын айып кетүүсүн.